Салам, достор. Азыр сиздер менен кабирлик приложение аркылуу заказ берүүнү үйрөнөбүз. Ага чейин скачать эткенбиз. Play Market'те мына файл деп значок турат. Ошону басабыз. Так, бул жерде сразу шаг деп чыкты. Мынал жерде сиздерде мынал так гана. А мына 3 сызыкча турат сол жакта. Ошону бассаңар киресиңер, бул жерде командалар чыгат. Мына кайым отокуна деген жерде войти деген значок болот. Ошону басып туруп пароль регистрация номер менен пароль терип аласыңар. Эми пароль тергенден кийин бул жерде карагыла мына каталоги главное бизге каталог керек. Каталогду басабыз и каталогду көрүп чыгабыз биринчиден. Ошону көрүп чыксак болот мына. Кандай эмне? Эгерде мисалы бизге кандайдыр бир страница керек болсо, например, 30-чу страница болсо, мына сразу 30-га чыгабыз. Эгерде 150-чу страница болсо 150-ге чыгабыз. Мына ар бир страницаны карап чыгабыз. Бизге эмне керек? Вот сонун прям акциялар бар бул жерде. Мен силерге көрсөтөйүн деген нерсе, бул жерде бонус за покупка деген бар. Карап чыккандан кийин азыр мына бычактар сонун бар экен. Так, акыркы бетте болсо керек. Так, 240-чу бети. Вот бонус за покупки деген бар. Любой оттенок. Бул жерде помада 209 сом турат. Бирок эгерде силер бул каталогдун ичинде 315 сомдук заказ берген болсоңор, мына жерде жазып турат, мына при покупке по каталогу на сумма 315 любой оттенок помады 135-ке дейт. Эгер 315 сом, мисалы бир порошок алган болсоңор, ушул помаданын бирөөсүнү 135-ке аласыңар. Эгер 630 сомго алган болсоңор, эки нерсе алып же ушул 630 сомдук заказыңар болсо, эки бонус алсаңар болот. Мындай бонустар көп. Мисалы бул жерде помада бар, мына туш бар. Ушундай эле бонус дегенди заказ берген мезгилге эстеп калгыла, аны отдельно беребиз. И мынал азыркы каталогдун акциясы. Тааныштырып кетейин, азыр 5-чи каталог болуп жатат. Бул жерде эгерде сиздер мынал катталдыңыздар, биринчи шаг бесплатно, экинчи шаг 3150 сомдук заказ берсеңер 1050 сом компания төлөп коет. Бул дегени 3150 сомдук заказ берсеңер плюс андан тышкары бир каталог келет, бир эме келет, жол кереңе төлөнөт, где то 3250-дөй 3300-дөй болот. Но силер төлөсөңөр 2250. Себеби 1050 сомду компания төлөп коет. Бул получается 3000 ашык сомдук товарды силер аласыңар, бирок 2000 сом ашык төлөсөңөр. Бул биринчи подарка. Экинчи подаркаңар бар. Мына ал жерде карап көрсөңөр, эгерде 3675 сомдук заказ берсеңер, силер баягы 1050 сом скидка болуп 2500 төлөп каласыңар, 2600-дөй, 2650-дөй. И плюс силерге кийинки каталогто мына ушул набор для, то есть палета для теней менен өкөн бирөөсүнү плюс мынал объемный тушту аласыңар подарок. Получается 1050 плюс мынал где-то 1000 сомдук тегерде подарок аласыңар. И кийинки каталогто заказ бергендер минимум 1000 мына 80 сомдук бериш керек. То есть 3000 сомдук кийин бериштин кереги жок. Так, ошол. Теперь кантип заказ беребиз? Каталогтон тандап алыңар, артикулун жазып алыңар. Артикул деген азыр көрсөтүп коём бирөөсүнө. Артикул деген мисалы мына жерде мынал ар бир тушта артикул бар. Так, мына көргүлө. Малиновый деген 56-29 деп турат. Черничный деген 56-58 деп турат. Буну эмнеси керек бизге? Мисалы үчүн 56-29 болдубу? По-моему, канча? 56-29, ооба. Эгер заказ бере турган болсоңор, мынал корзинага киребиз. Бул жерде оң бурчта турган плюсту басабыз. И бул жерге жазабыз. 56-29. Так, бул жакта туш көрдүңөр, 315 сомдук болуп турат. Бул жерде плюс кичинекей мына бирдин жанына плюс бассаңар көбөйөт, минус бассаңар азаят бул товар. Плюс кылабыз да, мисалы үчүн мен жатка билген бир коддор бар, ошону терейин мына. Бул для духовок плита эң сүйүктүү биздин эмебиз. Бул казан дагарчу средство. Муна кошобуз, например, 4-түн алабыз. Бул жакта да 2-түн алайлы деди. Кстати, азыркы акция боюнча так, 10-ду алалы.
жеткирели мына. Ой, ашырып айтма, 3900 болуп кетти. А, кстати, ичтеке эмес азырмай калабыз. Вот 3600 болду. Оформить кылабыз. Оформить кылабыз. Так, на жанык бул жакта көрдүңүздөр, бул туш кымбат келип турат. А бул жерде кантерден келет? Ваш бонус за покупку деген басабыз. Ушул жерде каталогтун бардык бонустары чыгат мына. 315 сом бул заказ кылганлар үчүн силерге эмне келет? Мына бизде башында мына туш ушул туш бекен? Жок, бул эмес экен, башка туш келет экен. А бул жа обычный туш деп, обычного. Жана башынын аягында айтып кетти го, мына кымбат туштан деп. Мына помада, объёмный компомада, мисалы, мына коштук болот тандаган болсок. Плюс кылабыз, подтвердить кылабыз. Мына биз бонус коштук 135 да. Вот ошентип кошобуз. Теперь акция консультанта деген жерде. Бул жерде менин стартый программа. Силер ар каталог сайын минимум 2500 жогору заказ берсеңер, силерге ар каталог менен наборлор арзан келет. Мисалы, мына помада бирөөсү 26 сомдон. Мына жерде туш келет 26 сомго, 27 сомго. Тональный крем бул 700 сомдук крем, 715 даже. Ушул 26 сомго келет. Көрүп турасыңар мына, 26 кг деп турат. И мынал бир лак. Бул силердин ар бир эмегерде заказ келет ушинип. Подаркаңар келет. Эгер силер акция консультантына кирсеңер, ушул жерде дайыма силер подаркаңар чыгат. Печатная продукция, бул каталогтор. 100 балл кылсаңар VIP консультант болуп силерге мындай подаркалар чыгат. Упаковка калаган упаковкаласыңар. И вот, мынал көрүп турасыңар, помада промо деп турат. Промо помада 135 дейт. Каталог бирок кошулат и мына далее кылабыз эми. Далее кылганда сиздердин заказыңыздар бул жерде мына мен 3900 деп турат, а бирок силерде 1000 сом, 1050 сом кемейт. Вот утвердить кыласыңар, утвердить. Заказ бекитилди, мына менин адресим. Так, теперь заказга басабыз. Мына заказда эң үстүндө турган заказ ушул. Бунун өзгөртөбүз десеңер, мына адрес турат, адрес өзгөртөм же башка товар өзгөртөм десе, мына 3 точканы басабыз. Мына ручканы басабыз и раз утвердить болот. Мына бул черновикке түшүп калды. То есть бул заказ эмес. Мына заказга кирсеңер, мына черновик деп турат. Черновик бойдон калган болсо, бул заказлар кетпей калат, кыздар. Бул жерде сөзсүз утвердить кылсаңар, анан кийин заказлар кетет. Эми мына Каима толкуна деген мен ушул жерде ким атыңар жөндөгөн болсо басасыңар. Силерден адрес сурайт. Мына адрес составки. Адрес составки чыгат, выбрать из списка деген чыкканды. Мына плюс кылабыз, выбрать из списка кыласыңар. Из списка. Мисалы үчүн, мына биз Кыргызстандабыз, Кыргызстан. Так, Ош дейли. Оштон именно Ош шаарынан. И карайбыз, кайсы адрес бизге жакын. Мисалы үчүн карап Мамиева деген болушу мүмкүн жакыны. Мына жерге птичка басабыз, подтвердить кылабыз. Теперь табабыз так, Мамиева мына. Мына жерге птичка кылабыз, подтвердить кылабыз да бир жолу. Все, мен уже адрес составка Мамиева калды. Ошол негизден заказ берүү ушундай эле. Оплатить кылыш үчүн личный счетко киребиз. Мына жерге акча түшөт. Түшкөндөн кийин гана биз оплатить кыла алабыз буну. Кантип? Заказга киребиз. Мына товар турат, а мына жерде доставлен деп. Мына точканы бассак, мына кошелектин сүрөтү да, кошелек сүрөтүн бассаңар оплатить кылат. Азыр пока акча жетпей турат дейт бул жерде. Ошол. Баарыңыздарга ийгилик каалайм. Көп-көп заказ кылыңыздар, өзүңүздөргө сүйүктүү продукция алып колдонуңуздар.